Çoğunluğundan kalan değildik, göktüğünü. Kompleks proje. Assalamu alaikum, hormаттуу кеминдик бир туугандарым, замандаштарым, апалар, аталар, балдарым, кыздарым, эже карындаштарым, ага энелерим, бир туугандарым. Көзгө көз чагылышып, тизеге тизе тийишип, кайрадан көрүшкөнгө мен чек шүгүлдөрдү айтам. Чын, адам менен адамдын көрүшкөнү чоң бакыт, аны билбейт экенбиз. Качан билесиң, качан бир жакшы адам көргөн адамыңды экинчи көрбөй калгандан кийин билесиң. Адамдын көзү көрүш үчүн деле эки нерсе керек экен. Жараткандын нуру керек экен, андан кийин күндүн нуру керек экен. Атайын ушакка келдик, эмне үчүн бир жакшы себеп болуп атат. Гүл бак ачылып атат, сейил бак ачылып атат. Ушуга шүгүр айталы, караңыздар бул жакта жашыл тоолор, жашыл дарактар. Кеминдин территориясы 3533 километр квадрат. Мен жакында Бахрейн деген мамлекетке барып келдим. Кыргызстанга караганда 5 эсе бай мамлекет, бирок территориясы ушул Кемин районундагы 5тен биринде эле. Ошондой эле мамлекет экен, өзү королевство экен, калкы 1,5 миллион экен. Аябай сонун үйлөрү бар, аябай сонун жолдору бар, аябай сонун көпүрөлөрү бар, аябай сонун жээктери бар, пляждары бар, эс ала турган жерлери бар. Бирок абасы кадимки эле баняда отургандай болот экенсиң. Мына биздегидей аба, биздегидей жаратылыш, биздегидей дарак, биздегидей тоолор көп жерлерде жок. Москвага баргандар караңыздар, тоо көрбөйсүң. Биздин көз тоого көнүп калыптыр. Кудай Таала ушундай жерди бизге берип туруп, ошого чек шүгүрлөрдү айталы. Шүгүр деген тил менен эле болбойт, ушундай жакшы амал, аракет менен болот. Шүгүрдү иш менен кылыш керек. Парк коопсуздар, бул чоң шүгүр иши. Эми ушул парк ак жолтой болсун, ичинде жакшы сөздөр болсун, адамдарды ынтымакка чакырган амалдар болсун. Балдар келип түкүрүп, какырып чыкпасын. Жок дегенде адепти сактайлы, тазалыкты сактайлы. Ким колунан келсе көбүрөөк дарак отургузсун, дагы шарттар түзүүгө салым кошсун. Караңыздар канча арча отургузулуптур. Мамлекет башчысынын жашыл мурас деген долбоору бар. Жогорку Кеңеш жашыл Кыргызстан деген токтом кабыл алды. Бир дарак отургузсаң түбүнө келип чымчык көлөкөлөсүнө соо тие берет экен. Ошон үчүн абдан жакшы иш болуптур. Ким себепкер болсо бардыгына береке, оомат тилейм. Кудайым жүрөгүбүзгө иман берсин, жүзүбүзгө нур берсин. Сөзүбүздү өтүмдүү кылсын, арабызга ынтымак берсин. Мен дайым айтып келатам. Эмне үчүн кайчынын даражасы төмөн чоң болсо да, апалар иштетип туруп, эң төмөн жерге коет, билесиздер. Паластын алдына же кийиздин алдына. Ал эми ийне ичке болсо да даражасы бийик. Неге билесиздерби? Апалар төбөсүнө төөнүп алат. Көрсө кайчы бөлөт экен, ийне бириктирет экен. Биздин тилибизден ынтымак сөз чыксын. Кайсы жерде ынтымак болсо, жараткандын жардамы келе берет, оомат, береке, дөөлөт боло берет. Адамдын көрүнгөн жагы бар, көрүнбөгөн жагы бар. Көрүнгөн жагы денеси, кийими, көрүнбөгөн ыйманы. Көрүнбөгөн ыйман болбосо, көрүнгөн жагың айванга окшоп калат. Ошон үчүн жүрөккө иман берсин, балдарга жакшы тарбия берсин. Бу жерде аталарыбыз турат, сөздөрүн көбүрөөк угуп калалы. Апаларыбыз турат, насааттарын көбүрөөк угуп калалы. Бүгүн бар, эртең жок дүйнө. Бүгүн төрдө отурган атаң эртең карасаң төрү бош калат экен. Канча ыйласаң деле, арман кылсаң деле кайрып келе албайт экенсиң. Ушундай күндөр батасын алып калалы, кызматын кылып калалы. Ушундан баштайлы. Бул жакка дарак отургузган башка нерсе, бирок адамдардын жүрөгүнө жакшы деп ыйман отургузган башка нерсе. Бабалардын батасы болмой сайын багың да көгөрбөйт, элиң да көгөрбөйт. Ошон үчүн көлүң балыксыз калбасын дейт, атаң батасыз калбасын дейт. Батаңыздар тие берсин, элибиз өсүп өнө берсин, Кемин дагы ушундай өрнөктөрдүн башында боло берсин, жакшылыкта жарышкыла дейт. Мындай ишти кыла албаган райондор толтура. Сиздердин бул ишиңиздерди мен элге журтка айтам. Кеминден эмнеңер кем? Кеминден өткүлө деп элдин намысына тием. Ушундай жакшы иштер боло берсин. Ошол иштин башында элибиз, журтубуз өзү болсун. Деги эле бийлик эмне кылат деби, өлкөм эмне кылам деген ой, философия бар жерде ушундай иштер кете берет. Кудайым колдосун, коргосун. Чоң рахмат сиздерге.